Так, бул акчалар крупный десек? Эти деньги крупные. Эти деньги крупные. Хорошо, эти деньги крупные. Хорошо. Бул список точный. Этот список точный. Точный. Хорошо. Этот, ага. Бул капуста свежий. Жаңы. Это капуста свежая. Свежая. Хорошо. Это деп айтабыз, э? А менен. Свежая. Хорошо. Бул тамак даамдуу. Блюдо. Это блюдо свежее. Это блюдо вкусное. Это блюдо вкусное. Да. Это вкусное. Вкусное, хорошо. Вкусное. Вкусный. Вкусно, да? Вкусное. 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 Хорошо, вкусное. Бул жигит жөнөкөй. Бул жигит жөнөкөй. Этот парень. Ага. Простые. Этот парень простой. Ага. Простой. Да. Этот парень простой. Этот парень простой. Бул кыз жөнөкөй. Эта девочка простая. Простая, хорошо. Бул чыгарма жөнөкөй. Произведение. Это произведение простое. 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 Это произведение простое. Хорошо. Это множественное число. Ага, хорошо. Да, правильно. Нет, средний род. Простое. Простое. Хорошо. Да. Ага. Простое. Бул тапшырмалар жөнөкөй. Эти задания. Задания. Простые. Очень хорошо, очень хорошо. Сестра Эльмира, да? Эти задания. Да. О. Вы в Кыргызстане или в России? Москва. О, в Москве. Очень хорошо. Хорошая возможность у вас. Ага. Хорошо. Так, эми андан кийин. Так. Можно я? Кто это говорит? Назакат? Я. А. Да. А. Сестра Назакат. Сестра. Эми сиз түшүндүрүп бериңиз. Түшүндүрүп бериңиз. Качан этот айтат экенбиз, качан это, качан это, качан эти. Бул, это, эти дегендер мында только түшүндүргөндөй, көргөзгөндө айтылат. Мисалы үчүн эти книги, эти тетради, ошолор. Хорошо. Эти бул женский род колдонулат. Это. Ай, биринчи, этот мужской род, это женский род, это средний род, эти. Множественное число. Көптүк сан. Очень хорошо, очень хорошо. Спасибо вам. Так. Андан кийин эми мужской родко дагы ошондой төрткө бөлөбүз. Аны теманы чебиз, тема бүттү. Муну сиздер китепке өзүңүздөр жазасыздар, ушундай кылып кыргыз орусчаларын жазасыздар. Эми бизде 33-бет, 33-бет. Новая тема. Кайра төрткө бөлөбүз. Мужской род, женский род, средний род и множественное число. Мр, жр, ср и множественное число. Так. Мужской родко тот деп жазабыз. Мужской родто тот. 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 Женский родко та, та. Средний роддо то, көптүгүндө те. Көптүгүндө те. Мужской родко тот, женского рода та, среднего рода то, множественное число те. Ушунун баардыгы биригип, тот, та, то, те биригип бир сөздү берет. Тигил, кыргызча тигил. Эменин тили менен айтканда, кээ бирөөлөрдүн тили менен айтканда, анау, онау дейт го, ошол да, тигил. Тигил. Мужской роддо демек тот деп айтат экенбиз. Мисалы үчүн, кайсыл сөздүн аягында а жана я тамгасы болсо, жакшылап көңүл бурабыз. Кайсыл сөздүн аягында а жана я тамгасы болсо, демек эмне дейбиз? Та деп айтабыз. Мисалы үчүн, машина турат, э? Машина турат. Тигил машина демекчи болсоңуздар, сразу ошол машина деген сөздүн аягына көңүл бурабыз. Машина десе, а, значит, та машина. Та машина. Мисалы үчүн, та машина. Мисалы үчүн, стена деп турат, э? Стена. Значит, аягы а менен аяктап турат, та стена. Ойлонбостон туруп эле. Логически. Та стена. Та стена. Мисалы үчүн, комната. А, аягы а экен. Значит, та комната деп айтабыз. Та комната. Э? Та комната. Мисалы үчүн, песня десе, а, та песня. Значит, я менен аяктап атат. Та песня деп айтабыз. Та песня. Очень хорошо. Та песня. Та песня. Эми о, е, ё менен аяктаса, сөздүн аягында о, же ё, же е тамгасы болсо, демек то деп айтабыз. Мисалы үчүн, терезе турса, айнек. Окно, значит, то окно. Алма турат. Яблоко. О, аягында о, значит, то яблоко. Тигил алма деп айтыш үчүн то яблоко деп айтабыз. То яблоко. Мисалы үчүн, здание. Здание десе, демек аягы е тамгасы менен аяктап атат. То здание деп айтабыз. То здание, тигил имарат деп айтыш үчүн то здание. Да? То здание деп айтабыз. Мисалы үчүн, ордуларын алмаштырып алсак ката болот. Мисалы үчүн, книга деген сөздү тигил китеп демекчи бол, тигил китеп деп айтмакчы болуп, то книга деп койсок ката. Себеби то деген аягы о, е, ё менен аяктаган сөздөргө колдонот. Мисалы үчүн, то, э? А книга деген аягында а менен турат. Демек та менен колдонобуз. Та книга. Та книга. Та книга. Ошондо та книга деп айтабыз. Эми качан сөздүн аягында а тамгасы, я тамгасы, о, е, ё тамгасы жок болсо, анда эмне деп айтабыз? Тигил деп айтыш үчүн? Тот деп айтабыз. Тот. Тот. Тот мальчик. Тот мальчик деп, например, тот человек, тот стол деп, тигил деп. Очень хорошо. Так. Жазира будет отвечать? Ага. Тигил жигит. Тот парень. Тигил аял. Та женщина. Та женщина. Тигил терезе. То окно. То окно. Тигил балдар. То мальчик. Те мальчики. Те мальчики. Те мальчики. Тигил үй. Тот. Тот дом болот. Тот дом. Тот дом. Тот дом, хорошо. Тигил бабушка, кемпир. Бабушка. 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 Та бабушка. Кошумча айтпай турабыз, бир кичине сурап, ызы чуу болуп кетет, сураныч сиздерден. Тигил место. То место. То место, хорошо. Тигил кыздар. Те девушки. Те девушки, хорошо. Тигил бала. Тот мальчики. Тигил карта. Та карта. Тигил алма. То яблоко. То яблоко. Тигил машиналар. Те машины. Те машины. Очень хорошо. Спасибо вам. Кто еще хочет отвечать? А? Сестра Турсунай. Микрофон ваш. Угу. Тигил принтер. Тигил жигиттер. Принтер. Тигил принтер, принтер, принтер. Принтер? Да. Тот принтер. Тот принтер.